Аллах табарак таала бизди ушундай чоң бир маусим, сезон, убакытка киргизип атат. Сооп сезону, ал Рамазан айыга жетип келе жатабыз. Рамазан айыны бир саналуу күндөрдөн кийин күтүп жатабыз. 12 айдын султаны болгон Рамазан ай. Ал жөнүндө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ман сама рамадана иманан вахтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин замби». Ким Рамазан айыны фарзыга иман келтирип, Алладан сообун үмүт кылып орозо кармаса, анын өткөн баардык күнөөлөрү кечирилет дейт. Баардык күнөөлөр кечирилет дейт. Ал Рамазан айында бир кече бар, 1000 айга тең келет, 83 жыл 4 ай. Ал 1000 айдан жакшыраак кече бар. Урматтуу мусулман бир тууган, балким, бул мен үчүн же сен үчүн, же кээ бир мени уккан бенде үчүн акыркы Рамазан болуп калуусу мүмкүн. Балким, жетпей калуубуз мүмкүн. Тооба кылалы, истигфар айталы. Урматтуу мусулман бир тууган, чындыгында, Аллага ант ичем, биздин мурдагы аксакалдарыбыз, бизди тарбия кылган аталарыбыз кубанычтан ыйлаганын көргөнмүн. Рамазанга жетип келе жатам, Кудай мени дагы бир Рамазанга насип кылды деп. Рамазан айы чыккан кезде, берешен Алланын рахматы, магфираты болгон Куран айы чыгып баратат деп кайгырып ыйлагандан көргөнбүз. Бүгүнчү, урматтуу мусулман бир тууган, эң ысык күндөрдө келет экен деп ойлонуп жатат кээ бирлер. Кармасамбы, кармабасамбы? Кечетен бери бизге телефондо, Ватсаптан суроолор келип баштады. Сапарга чыгат элем, кармабай койсом болобу? Андай элем, жумушум мындай эле, дыйканчылык кылат элем. Урматтуу мусулман бир тууган, келгиле, Рамазан айы ушундай. Адамдар жетпей калып ыйласа, чыкканына кайгырып ыйласа, бүгүн бизчи, урматтуу мусулман бир тууган?